Амансыздарбы, урматтуу Супер ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү. Азыркы учурда интернетте аябай талкуу жараткан видеолор чыгууда. Алардын бири бул махыр суроо. Бирөөсү сураса айфон, экинчиси сураса автоунаа. Бул аябай суммалардагы жогору, өзүңүздөр билгендей. Анан мындай болбойт, же болбосо өзү каалаганын сурайт деген дагы бир канча талаш жаратылды. Ошонун иретинде мына ушул суроолорго биз жооп алуу үчүн атайын агайыбыздын жанына келип отурабыз. Мен айтасыз, акымдан талап кылабыз. Телефон. iPhone 13. Ассаламу алейкум, ден соолугуңуз жакшыбы? Аман эсеңизби? Жакшы, алхамдулилля, Кудай шүгүр. Менин суроом мындай. Жалпы көрүүчүлөргө түшүнүктүү болуш үчүн сөз башынан болсун. Махыр деген эмне? Махыр деген бул кызга бериле турган белек деп айтылат. Бул биздикинче калың да. Анан бунун чынында размери айтылбайт. Бул жанагы адамдардын положениясына карата, байлыгына карата, даражасына карата ар кандай болушу мүмкүн. Мисалы, бай киши ас берген уят да. Бул сыйлабастыкка жатат. Анан бай киши байдай бериш керек, кедей киши кедей бериш керек. Анан мисалы жанагындай шариатта бил мааруф деп айтат. Ошол территорияда орточо кандай болсо ошондой бериш бул норма болуп эсептелет да. Анан бирок жанагындай чоң айтса да болот, бирок реальный эмес да. Анан бирок жана бекер бергенде бекер мага эч нерсе албайм деген ал чында туура эмес, бул ката да. Анан эми мисалы жанагы айфон сурады деп тиги болуп атат. Чында мындай да, айфон сураткан кызын акыбалын билбейбиз да, мүмкүн башкасынын баары бардыр. Үйү да бар, машинеси да бар, анан айфон сурат, мүмкүн ал ага боло берет да, жана балконскийге кызга. Бирок жанагындай өзүнүн ата энесинде да жок, өзүндө да жок болсо ал жанагындай ал туура эмес ал. Кыз өзүнө мындай керектүү жакшы бир белек суроо алышат да, мисалы алтын же акча. Ошо акча болсо да сразу эле өзүнө керектүү жакшынакай мындай алтын сөйкө, алтын эмен алса бул базы жоголбогон аябай кооз да, кымбат да, ошондой нерсе алып алса жакшы болот да. Баарына чексиздик. ЖМО абоненттер үчүн 4 жумага болгону 495 сом. Дароо азыр кошуп ал да 3 айга арзандатууга ээ бол. Чексиз интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер, OTV. Сен үчүн баары бир тарифте топтолгон. Переходи на О. Баарына чексиздик бул сонун. Ошол видео тарагандан кийин комментарий бөлүгүнө кирип карап чыктым да агай. Мен убагында сурабай эле күйөөгө тийип алыптырмын. Азыр сурасам болобу, кимдин маалыматы бар, ушул боюнча дагы баягы сурап бере аласыңарбы деп дагы мындай калтырышыптыр комментарийлерде. Менде ошол суроо. Сурабай күйөө тийишти, бирок кайра сураса болобу? Жок, бүттү да, шанс бүттү да. Ошону жанагы мен айтпайм, ошол жанагы үйлөнгөндө өзү эле билип үйлөнөт да. Азыр мына өзү эле билип үйлөнүп атат, өзү эле күйөөгө чыгат, бул туура эмес. Ошо жерде чоң кишилер катышыш керек да. Анан ошолор чечиш керек. Эмесе булар күйөөлөр эмес, мындай кудалар. Кудалар жанагы вакил деп коет, улуу агалары, атасы жок болсо агалары болбосо жакын тайке бир ушундай бир вакил деп коет, ответственный опекун. Ошол киши чечиш керек. Жаш киши, жаш кыз өзү чечкен болбойт. Ошол махырды алып бере албай калса эмне болот? Махырды баланча убакка чейин деп созуп эметсе болот, анан кечирип берсе да болот. Бирок махыр белгилениш керек да. Анан бербей койсо атайылап эле ал кыянат кылган болот, анан айта зына кылгандай дейт да, аябай чоң күнөө болот да бербей койсо. А бирок кыз кийин ыраазы болуп мен махырды кечтим десе болот да, уруксат. Эми джипти сурап атат, эми мүмкүн ал байдын кызы, ата билет, анан берки тигинин атасы да бай экен. Анан джип бергендер деле бар, мен деле билем да, биздин бир эмебиз берди да,
жип берди. Анан бирок ажырашып кетти кийин. Биз көп айттык, койзоңчу анда эмнеге мынча кыласың? Анан 20 000 долларлык шуба ар нерсени кийгизип ушинтип атты, анан кийин эми бар болуп турса деди. Анан тез эле ажырашып кетти. Ошо ошондой ошондой адамдар бар азыр. Андай да болбош керек андай да. Анан эми өтө байлар алар бере берсин ал жип. Жип алар үчүн жип деле бир кичинекей эле подаркадай болуп калат. А демек бул жерде баягы адамдын ошол үйлөнүп аткан жаштардын баягы мүмкүнчүлүгүн караш керек экен да, э? Алына жараша. Ал айтым жанында кудалар келип эми ушуну эле бердиңби дегендей бул ошо, анткени билет да сенде бар, менде бар, сенде бар. Биз деле беребиз тиги бул деп. Азыркы учурда эми келиңиз, жыйынтыктоочу болсун, бул талаш айрыкча баягы жаштардын арасында бир аз талаш болду. Анткени жаш үйлөнүп аткандар, жакында эле үйлөнгөндөр, мынакей мен мындай бергем, тигиндей бергем, мен дагы үй сурагым келип калды, мен дагы машина сурагым келип калды деген бир канча баягы талаштар болду. Жалпы жаштарга сиздин бир жыйынтыктоочу сөзүңүз болсун махр темасында. Махр темасын айттым жанагындай, бергенде жакшынакай бергиле. Жанындай хидирдетпей, арамзаланбай, жок болсо чогулкула, сурагыла, карызга алгыла, да башка жакшы бергиле да. Анан бирок ушу махырды алганда да жоопкерчилик бар. Ушунча берип аябай мени сыйлап, атамды сыйлап, энемди сыйлап, туугандарымды сыйлап үйлөн деле деп анан кийин ушу жанында качып кетпеш керек. Жанагы азыр ошондойлор да бар, алып эле качып кетип калат, кайра бар бирөө тиет, дагы эле алып кетет. Ошо ошондой болбош керек да. Сиз жогоруда айттыңыз го, жогоруда айткан эле сөз, эгерде үйлөнгөнгө махырга акча даярдаш керек, чогултуш керек болбосо карызга сураш керек дедиңиз го? Ооба. Карызга сурап да берсе болобу? Болот. Ишил бериш керек. Мына мисалы карыздап болсо дагы. Болот. Кыз тарап келип айтса, мына мен алып келесиң, анан ошону договорсуз экен, алып келип бериш керек да. Карызга алабы, жыйнап алабы, ишилип болот да. Чоң рахмат чындыгында бүгүнкү сиздин маалыматыңыз үчүн. Бул жалпы биздин ортодогу баягы талаш тартыш болуп аткан маселени бир аз болсо да жөнгө салдыңыз окшойт деп бир толук ишенебиз. Ишиңизге ийгилик, аман болуңуз. Чоң рахмат, бар болуңуз. Ишиңизге ийгилик болсун. Ооба, мына ушинтип урматтуу Супер ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, кезектеги биздин маегибизде соңуна жетет. Кийинки бирөөдөн көрүшкөнчө аман эсен туруңуздар.